Саламатсыздар урматтуу Чалкан медиа каналынын көрөрмандары, өлкөбүздө алынган акыркы сааттагы жаңылыктар менен тааныштырабыз. Күрөш боюнча Азия чемпионатында 2 кыргызстандык алтын медаль утту. 19-июнда Бишкекте күрөш боюнча 17 жана 23 жашка чейинкилер арасында Азия чемпионаты башталды. Биргелешкен күрөш дүйнөсү уюмундагы маалыматка таянсак, мелдештин алгачкы күнү 17 жашка чейинкилер арасында грек-рим күрөшүнөн 7 салмакта байгелер ойнотулду. Кыргызстандык балбандар бул күнү 2 алтын, 1 күмүш жана 1 коло байге алды. Алтын медалды Жантөрө Мирзалиев 60 кг салмакта, Нурболот Сыргабай уулу 92 кг салмакта жеңди. Ал эми күмүш медалга Кубан Чаринов 51 кг салмакта, коло байгеге Абдулходжа Абдулходжаев 55 кг салмакта ээ болду. Күрөш боюнча 17 жана 23 жашка чейинки курактагылар арасындагы Азия чемпионаты 26 июнга чейин уланат. 23 жашка чейинки балбандардын таймашы 22 июнда башталат. Кыргызстандын министрлер кабинетинин маалымат кызматы билдиргендей, мелдешке 40 өлкөдөн 2000ден ашуун спортчу катышууда. Кыргызстандан 60 балбан күч сынашат. Таймаштар Бишкектеги Бишкек арена муз майданында өтүп жатат. 19 июнда чемпионаттын расмий ачылыш аземи болду. Салтанаттуу иш-чарага министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров, Азиянын бириккен күрөш дүйнөсү уюмунун президенти Даулет Турлыханов, бүткүл дүйнөлүк күрөш уюмунун вице-президенти Ахрол Рузиев баштаган бир катар расмийлер катышты. Жыл башынан бери чет жактан 258 мигранттын сөөгү келди. Быйыл 5 айда Кыргызстанга 258 мигранттын сөөгү алып келинди. Бул тууралуу 20 июнда Жогорку Кеңештин тармактык комитетинин жыйынында Тышкы иштер министринин орун басары Азизбек Мадмаров билдирди. Өткөн жылы жүк 200 алып келүүгө бюджеттен 45 миллион 270 миң сом жумшалган. Быйыл жыл башынан бери сөөгү алып келүүгө 25 миллион сом каражат бөлүнгөн. Жогорку Кеңештин эл аралык иштер, коргоо, коопсуздук жана миграция боюнча комитети тышкы миграция чөйрөсүндөгү мыйзамдардын аткарылышы, эмгек мигранттардын укуктары туурасында тийиштүү мекемелердин маалыматын угушкан. Тышкы иштер министрлиги былтыр өлкөгө 540 сөөгү алып келинип, ага бюджеттен 45 миллион сом сарпталганы кабарланган. Расмий маалымат боюнча азыр 1 миллиондон ашык кыргызстандык Орусияда иштейт. Казакбаев менен Асанбаевдин өлүмүнө байланыштуу комиссияны Эдил Байсалов жетектейт. Саясаттануучу Марат Казакбаевдин жана Айыл банкынын төрагасы мурдагы орун басары Бакыт Асанбаевдин өлүмүн иликтөө үчүн түзүлгөн комиссияны министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Эдил Байсалов жетектейт. Бул тууралуу өкмөттөн кабарлашты. Маалыматка караганда комиссиянын курамына акыйкатчы Атыр Абдрахматова, Жогорку Кеңештин мамлекеттик мекемелеринин өкүлдөрү, Казакбаев менен Асанбаевдин жакындары кирген. 56 жаштагы саясаттануучу профессор Марат Казакбаев 9 июнда Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин абагынан ооруканага оор абалда отурулуп эртеси көз жумган. Ал былтыр апрелде мамлекетке чыккынчылык кылган деген шек менен кармалган болчу. Айыл банк ачык акционердик коомунун төрагасы мурдагы орун басары 44 жаштагы Бакыт Асанбаев 18 июнда түнкү саат 1ге жакын атайын кызматтын тергөө абагында асынып турган абалда табылган. УКМКнын маалыматында ал коррупцияга шек саналып 30 апрелде камакка алынган. Президент Садыр Жапаров ушул эле күнү кечке жуук саясаттануучу Марат Казакбаев менен Бакыт Асанбаевдин өлүмүн бейтарап изилдөө үчүн комиссия түзгөн. Мелис Аспеков Садыр Жапаров жер үйдү Путинге жагынам деп баш оту менен карматып салды. Политужник Facebook баракчасы аркылуу Мелис Аспеков кайрылуу жасаган, кайрылуусун сиздерге сунуштайбыз. Садыр Жапаров Кумтөрдү жамынып элдин башын айлантып бийликке келген. Кумтөр 20-кылымдын аферасы деп тамагы айрылып калганча кыйкырып жүрдү. Кийин жер үй кетип баштаган соң жер үй 21-кылымдын аферасы деп кирди. Кантип ушундай болсун, толук баш оту менен 100% берип салганы, бери дегенде 70-30% болуш керек деп айткандар бар эле. Ал эми өзү бийликке келгенде эмне кылды? Таласка барып кол чаап 100% кылып өткөрүп келди жер үйдү. Жапаров өзү айткандай 70-30% кылып берип коюп, ай жок дегенде 50-50% кылса болмок эле го. Жок, андай болбоду. Путинге жагынам деп өздөрү айткандай кылыгы шабыстан кармата салды. Өзүңүздөр билгендей жер үй алтын кени биздин мамлекетке алтын запасы боюнча 2-орунда турган чоң алтын кен. Кеминде ал жерде 100 тонна алтын бар. Бүгүнкү базар баасы 6 миллиард акш долларын түзөт. Демек биз өзүбүз жер үйдү иштетсек толугу менен тышкы карзыбызды жапсак болмок. Мейли биз космоско уча албайлы, мейли биз жаңы заманбап телефон, ток менен жүргөн жаңы заманбап автоунааларды өндүрө албайбыз. Аларга көп каражат керек экен. Бирок жер казып, алтын алып чыксак колдон кантип келбесин. Таластыктар намустуу элеңер го, колуңарда турган байлыкты тарттырып отурасыңар. Менин 5 атам Чүй Сары өзөндө болсо дагы түбүм таластан болот. Ошол үчүн күйүү айтып кайрылып жатам силерге.
Садыр Жапаров бир берген сөзүнө турбады. Колунан келбесе жок дегенде аракет кылса гана. Өзүбүздөгү гендерди иштетип, карыздарды жаап алсак, мамлекетти өркүндөтүп, кийинки муундарга өткөрүп берсек жаманбы? Уктап жаткан эл бир күнү кул болуп ойгонгон деп бир окумуштуу айтканы чын окшойт деп билдирүү калтырган Мелис Аспеков СИЗО номер 1-ден. Салам достор, бизде бүгүн сонун жаңылык. Биздин кооперативдин резиденти ушул үйдөн 2 бөлмөлүү батирдин ээси болуп отурат. Анда эмесе жүрүңүздөр, чогуу кирели дагы ушул үйдүн ичиндеги шарттар менен чогуу таанышып чыгалы. Келиңиздер, мына ушул үйдү алдык. Кудай буйруса жакшы. Жакшы үй менен алдык. Канча квадрат метр? 85 квадрат метр. Муну алдык. Ушу Ислам каршы кооперативине эмеге тизмеге туруп 50% менен жазылган болчубуз 2 айга деп. Бирок 1 айда эле келди убактыбыз. Аны үйпөй алып отурчу 1,5 айга жетпей, уже колубузга тийди да. Алып кирип, Кудайга шүгүр жакшы. Анда эмесе ушул бөлмөңүздүн ичин толук тааныштырууга кетпейсизби, э? Макул. Бул жагы 2 бөлмөлүү батир. Бул жагы могу кухня болот экен, студия экен. Бул жагы кухня, студия. Бул жагы уже зал. Бул жакта дагы кийинки бөлмөсү бар. Бул жагы спальный. Бул жагы гардероб бар экен, бул жерде чоң гардероб бар экен. Биякта өзүнчө бир чоң комната бар. Бул жакта өзүнчө экен. Бул жагы гардероб экен, өзүнчө чоң экен. Burada her şeyler koyup durur. Burada maşinalar var eкен. Главное иштейт. Главное иштейт. Бул жагы ванна. Полный кафе болгон. Мен эле башына ишенич болгон эмес менде делечи. Мен азыр интернеттен бар нерсе чыгып атпайбы? Башка кооперативдерде делечи ошолордой болуп бир ким алды, ким албады көрүп туруп атам да. Ошонусуна ишендим да. Ошодон ишенип эле анан төгүп, аны ушуга эме кирдим да. Ишенсе болот. 100% мен мына колума алдым. Жакшы, эч кандай мындай проблема деле болбойт. Даже телефондон өзүңөр көрүп турасыңар, алдыңда канча киши бар? Ким алды, ким не алды, албады. Ким турат, ким кетти. Уже алдыда кеткендер кете берет да чыгып. Жете бересиң үчүн. Бирок өздөрү числону коюп берет, мынанчасында убактың келет деп. Мага 2 айга деп коюп берген. 2 айга жеткен жоксун. 1 айда мага уже 1 айда айтты. Бир жума бир 10 күн үй карап, документтер менен жүрдүк. 40 күндө колума тийди да, толук болот. Ишенсе болот. 100% мен ушу туугандарды, достарды, тааныштарды келип алгыла деп чыгыра алам да. Спокойно эле, жакшы эле. Бирок эмеси жакшы экен. Негизи жанагы жакшы жери үй таап барасың, анан документтерин текшерип, анан жардам берип, мындай эмелерин мындай өзүң бар болбойсуң, ар жак бир жака жүгүрүпчү. Булар өздөрү турлап, өздөрү карап, план жерге кел, мындай кыл деп өздөрү турлап баарын ырастап беришет. Бул ушул Ислам каршы кооперативинин жалпы жамаатына ырасчылык да. Депутат Атазов министрди сүйлөтпөй какты. Ыйман сабагын киргизүү опурталдуу болуп калат деп айттыңыз. Кандай себептен опурталдуу болуп калат айттыңызчы? Анда мекенди сүй деп киргизиңиз деп какты депутат Шайлообек Атазов билим берүү министри Алмаз Бейшеналиевди. Сизде Америкадан бүтүрүп келген министрлер көп. Алар уурдап Москвага качып кетип жатышат. Ошондуктан ыйман жагына да көңүл бурушуңузду сунуш кылам деген эл өкүлү Шайлообек Атазов. Аскар Акаев жетекчилери артта калса калктын арачылыкка чыгат. Кыргызстандын мурдагы президенти Аскар Акаев 19-июнда Алматы шаарындагы Аль-Фараби атындагы Казак улуттук университетинде өткөн лекциядан соң Азаттыктын кабарчысына Казакстандагы январь окуялары тууралуу суроосуна жооп берген. Ал ондогон адамдын өмүрүн алган бул окуяларды калктын өнүгүүнүн жаңы деңгээлине көтөрүлүү аракети катары сыпаттаган. Менимче ар бир калк, ар бир улут маал-маалы менен өнүгүүнүн жаңы деңгээлине көтөрүлүүгө аракет кылат.
Бул табигый процесс. Эгер лидерлер алдыны көрө билсе, бул социалдык нараазычылыгы жок эле ишке ашат. Жетекчилер артта калса, калк нараазычылыкка чыгат. Менин оюмча бул референдумга жеткирген тарыхый окуяны жаратты. Референдумда Казакстандын калкы жаңы, гүлдөгөн, адилеттүү, күчтүү республиканы куруу тууралуу бийик максат койду деген Акаев. Бирок Акаев Азаттыктын казак кызматынын кабарчысы Манас Кайыртай уулунун Назарбаев Казакстанды башкарып турган учурда кандайдыр бир ката кетирдиби деген суроосуна жооп берген жок. Ишран уюштуруучулары кабарчынын суроосуна толук бердиртпей, Акаевдин жанында топтолгон журналисттердин арасынан түртүп чыгарып коюшту. Быйыл жыл башында Казакстандын Маңгыстау облусунда башталган суюлтулган газдын кымбатташына нараазычылык билдирген митингдер өлкөнүн бир катар аймактарына жайылып, Алматыда тополоң менен коштолгон. Ал күндөрү Казак президенти Касым-Жомарт Токаев шаарда миңдеген террорчулар бар экенин айтып, эскертүүсүз ок атуу буйругун берген. Январь окуяларында расмий маалымат боюнча 230дан ашуун адамдын өмүрү кыйылган. Бул окуядан кийин Казакстанда биринчи президент Нурсултан Назарбаевдин жана анын үй бүлөсүнүн мурдагы таасири азайган. 2005-жылы Кыргызстандагы март окуяларынан кийин бийликтен кетип, учурда Орусияда жашап, Ломоносов атындагы Москва мамлекеттик университетинде иштеп келаткан Акаев Алматыда байыркы мезгилден берки демографиялык көрсөткүчтөр жана адамзаттын келечеги деген аталыштагы лекция окуган. 77 жаштагы Аскар Акаев былтыр 16 жылдан ашык убакыттан бери биринчи жолу Кыргызстанга келип, Комтөр алтын кенине байланыштуу кылмыш ишин алкагында 2 жолу сурак берип кеткен.